dostlar. Sizlerle Azamman Canaliyev. Бүгінгі 24 март 2016 жыл. Hazır деген сіздердің назарыңызға бұл жерден холстқа сүрет тартарда не материалдар керек ошол боюнча кыскача айтып кетем. Эң биринчи холст, бул атайын чүпүрөк. Чүпүрөктүн бетине сүрет тартылат. Бул чүпүрөктү каяктан алсаңар болот? Бача чекейден аласыңар. Проспект Мирада жайгашкан. Проспект Мира айнеде. Жана рамка. Рамканын даярлары 150-200 сомдон сатылат. Заказ берип ушинтип жазатам. Мунун кичине башкачараак кылып жазап коюшуптур. Азыр ушул рамкага холсту тартам. Эмне кылып тартам? Яны степлер менен тартабыз. Өзүңөр күбө болосо. Мен тартып бүткөндөн кийин видео жүктөйм. Холсту тартып бүттүк. Холстун узуну 75 см, туурасы 50 см. Бул деген атайын ушундай кармаганга атайын ылайыкташтырып жасагам. Холст даяр. Эми буюрса, бүгүн эртең 2-3 күндүн ичинде сүрөт тартам. Аукцион башталат. Аукционго катышыңыздар. Тематикасы болсо тартып жатканда да ойлоном. 3 тематика бар. Биринчиси чек ара боюнча, Кыргыздын улуу баатыры боюнча. Андан кийин достор ынтымагы боюнча. Жана дагы 3-чү тема пока белгисиз. Бүгүн кечке чейин эртеңге чейин ойлонуп киргизип коем. Ушундай достор, жакында аукцион башталат. Аукционго катышкыла. Силер менен Азамат Жаналиев бар болуңуз.